Тартып, эрең ишке тойбогон. Ар заманда ата салтын улантып, азаматтар ынтымакты ойлогон. Жарыя, жарыя, жарыя! Урматтуу улакчылар жана көк сиздерди 2025-жылдын 30-октябрь күнү Базар Коргон шаарынын Колот айылынын Рустамов Мытраим атындагы ат майданында болуучу Калдар палбандын элесине арналган аламан улака жана эрең ишке чакырабыз. Аламан улака сайылуучу соорондар: 100 доллар плюс 5000 сом 10 жолу, 20 000 сом беш жолу, 10 тай, бир токулуу ат, бир төө, бир автоунаа жана башка баалуу соорундар. Башталышы саат 11:00дө. Оюн калыстар тобунун тыкыр көзөмөлүндө өтөт. Урматыбыз менен, Калдар атанын уулдары Мухаммед, Алишер, Нургазы.